Suzak rayonundagı Taran Bazar aylında 40 yaştagı Жыранды 21 yaştagı Балдызы bıçak менен bir neçe жолу sayıp жиберген bıçakталган Жыран окуя болгон жерде жан берген. Облыстык милициянын маалыматы боюнча 16 октябрь күнү саат 18:40 чамасында Жалал Абад облусу ооруканасынын тез жардам кызматы ооруканага бычактан жараталган адам түшкөндүгүн милицияга кабарлаган. Териштирүү иштеринин жүрүшүндө Суузак районундагы 1984 жылы туулган Жыранды 2003 жылы туулган Балдызы аш бычак менен bir neçe жолу sayıp жибергендиктен каза болуп калгандыгы аныкталган. Жалал Абад шаардык милициясы бул фактыны кылмыш жаза кодексинин 122 беренеси адам өлтүрүү менен каттап кылмыш ишин козгогон. Далил буюмдар алынып тиешелүү экспертизалар дайындалган. Кылмыш ишине шектүү катары 2003 жылы туулган Балдызы кармалды. Учурда ал убактылуу кармоочу жайга киргизилди, тергөө амалдары улантылууда. Шектүүнүн адвокаты жана жакындары бул окуя боюнча комментарий бере элек. Чаткалдын Аксай тоолорунда дайынсыз жоголгон 6 адамды издөөгө тиги учак жөнөтүлдү. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги маалымдады. Маалыматка ылайык, тиги учак бүгүн таңда Ош шаарынан чыгып кеткен. Эске салсак, 9 октябрда 14 адам дары чөптүн тамырын казып алуу үчүн тоого чыгып кетип, ошол боюнча байланышка чыкпай калышкан. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин райондогу бөлүмү издөөгө чыгып, 8 киши аман эсен табылган. Ал тоо кар көчкүнүн алдында калгандыгы айтылган. Кыргызстанда көп сандаган вебкам студиясынын тармагын уюштурган деп айыпталган Даниил Ажиевдин апасына Сайкал Ажиевага 5500 сом айып салынды. Бул тууралуу Элин райондук соту чечим чыгарды. Маалыматка ылайык, анын жоругу майда бейбаштык катары бааланган. Сот аны айыпка буга чейин коомдук чайда уят сөздөрдү айтып сөгүнгөндүгү үчүн дагы айыпка жыккан. Ал эми кече саат 14:45 чамасында Ажиева Lexus автоунаасы менен жаңы салынган ынтымак ордонун дарбазасын атайын сүзгөн. Райондук милиция тергөөгө кийинки текшерүүнү жүргүзгөн. Ажиева социалдык тармакта мамлекет алардын 3 баадирин, 2 үйүн жана 4 унаасын тартып алгандыгын айткан. Ал келини 3 кичинекей баласы менен бара турган жери жок экендигин жазган. Кыргызстанда көп сандаган вебкам студиясынын тармагын уюштурган деп кармалган Даниил Ажиев 9 жылга эркиндигинен ажыратылган. Ал Бириккен Араб Эмирлигине качып кетүү үчүн Өзбекстанга барганда колго түшкөн. 4 июнда Кыргызстанга өткөрүлүп берилген чекистер Ажиевдин вебкам студиясында 18-ден 25 жашка чейинки 300'ге жакын адам интимдик мүнөздөгү кызматтарды көрсөтүп келгендигин билдирген. Президент Садыр Жапаров кечээ Бишкек шаарында УКМКнын генерал Бакаев атындагы академиясын ачты. Агылай УКМКнын кесипте кайра даярдоо жана кадрлардын квалификациясын жогорулатуу институтунун базасында академия түзүү боюнча жарлык чыккан. Бул окуу жайдан жаш адистер мамлекетибиздин конституциялык түзүмүн, суверендүүлүгүн жана аймактык бүтүндүгүн коргоого багытталган керектүү кесиптик билимге, чеберчиликке жана жөндөмдөргө ээ болушат. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, ушул убакка чейин өлкөбүздүн улуттук коопсуздук органдарына керектүү адистер көбүнчө Россия Федералдык коопсуздук кызматынын адистештирилген аскердик окуу жайларында даярдыктан өтүп келишкен. Мындан ары буюрса улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматына керектүү кесипкөй адистер бүгүн ачылып жаткан академиядан даярдап чыгарылат. Бул академия улуттук коопсуздук органдарына, анын ичинде улуттук коопсуздук органдарынын ведомстволук бөлүкчөлөрүнө, ошондой эле коргоо министрлигинин тиешелүү бөлүкчөлөрүнө кадрларды даярдап чыгарышат. Улуттук коопсуздук органдарынын кызматкерлеринин квалификациясын жогорулатат. Жетекчилик курам үчүн кадрларды укуктук башкаруу жаатында окутуп чыгарат. Ошону менен бирге улуттук коопсуздукту камсыздоонун актуалдуу маселелерине илимий жактан изилдөөлөрдү жүргүзүү менен улуттук мыйзамдарды өркүндөтүүгө сунуш берет. Мындан сырткары чалгындоо, чалгынга каршы жана ыкчам издөө иштерин жүргүзүү үчүн зарыл болгон кошумча кесиптик теориялык билим берип, практикалык жөндөмгө ээ кылуу жаатында иш алып барат. Жетекчилик жана ыкчам курамдын квалификациясын жогорулатуу менен ар кандай кырдаалдарда сабаттуу чечим кабыл алууга, ишенимдүү иш алып барууга жол ача турган теориялык укуктук билимдерин жаңыртат, практикалык көндүмдөргө көнүктүрөт. Ошентип, бул академия улуттук коопсуздук органдарынын илимий, укуктук, кесипкөйлүк муктаждыктарын канааттандыруу жаатында иш алып барышат.